главный тренер команды тоже наш кыргыз Мунарбек Кулдамбаев. Ну и составом Башкортостана ознакомит мой коллега Зайрат Эсенбаев. Çok rahmat, hurmatlı kesipteş, hazır emeğe Башкортостан құрамы менен біз сіздерде таныштырып өтмөкчүбүз. Бул өлкө тактап айтсак республика чындыгында өзгөчө бир чоң даярдыкта келдиби ушул беттеште текшере алабыз. Буга чейинки оюнунда алар Өзбекстан улуттук курамасына жеңилгендигин сиздерге эскерте кетели. Эң алгачкы беттешинде эле Д тайпасынын алкагында Башкортостан Өзбекстан беттеши орун алган жана 1-20 эсебинде жеңилип калган. Демек франциялыктар Башкортостанга эгер жакшы даярдыкта боло турган болсо, туруштук берип коюшу толук ыктымал. Биринчи катар санында Ильяс Бигилгин, экинчи Забир Рахматуллин, үчүнчү Айгиз Ярмухаметов, төртүнчү Илгиз Акбулатов, Рамис Сиргалин, бешинчи Алыми, алтынчы Азамат Фатхулин, жетинчи Урал Игибаев, сегизинчи Расех Юртбаков, тогузунчу Юнир Заманов, онунчу Юлай Игибаев, 11-чи Ильсур Сынгизоев, жана 11-чи Илсур Сынгизоев, 12-чи Фидан Ниятшин, ал эми булардын башкы машыктыруучусу Вадим Габитов экендигин белгилей кетмекчибиз. Мына эми оюн башталды. Башкортостан жана Франция улуттук курамаларынын тирешин көрүүдөбүз. Өзгөчө кызыктуу деңгээлдеги беттеш, андыктан азыр эми баарыңыздарды жекеме-жеке күрөшүн көрүүгө чакырабыз. Жаркынбаев Жекшен бүгүнкү калыстык кызматын аткарган адис, андыктан жалпы алыстар тобуна 16 адис киргендигин эсиңиздерге сала кетмекчибиз. Андыктан бардык адистер өз кызматын таамай аткарып, ана чейин 100% түрдө сапаттуу иштейт деген үмүтүбүз бар. Жеке-жеке көрүнүшү, эки тараптан бирден оюнчу борбордук бөлүккө кирип келген жана франциялыктар дагы байкасаңыздар чыпчакчы оюн жүргүздү. Франция оюнчулары бүгүн жөн келген жок. Алардын курамында Гильдия Матьяс жакшы оюн жүргүзгөндөй болду. Жана азыркы жолку жүрүшүнөн биз кийинки аракеттерин чогуу көрмөкчүбүз. Башкортостан оюнчулары чыга алышты. Байкасаңыздар, тактап айтсак, карамагына улакталгандан кийин тайгазанды көздөй жол издеп барган, аутка чыгаргандыгы үчүн азыр байкасаңыздар Франция оюнчулары чындыгында салым салгандай кубанып жаткан мезгили. Азыр эсеп 0-0 толук бойдон сүйүнүүгө себеп бар. 2 мүнөт атандаштарга буга чейин ойноп жүргөн каршылаштарга каршы чыдап оюн жүргүзүү бул жакшы эле көрсөткүч. Ошондуктан улам франциялыктардын кубанычы бизге толук түшүнүктүү. Жеке-жеке көрүнүшү орун алат. Кайрадан борбордук бөлүккө улакка жайгаштырылды. Жекшен Жаркынбаев ышкырыгын жаңырткан соң эки тарап азыр ортого чогуу турган кези. Урал Игибаев борбордук бөлүктө, ал эми Франциядан Гильдия Матьяс, же болбосо Матьяс Гильдия оюн жүргүзүп жаткан мезгили, анын эми баш кийими жерге түшкөн, ал баш кийимин оңдой элек мезгилде атаандашы мына эми ылдый кейип аракетин жүргүздү. Калыс ышкырыгын жаңартууда. Башкортостан оюнчуларынын алмашуудагылары азыр күтүп жаткан кези жана ылдый эңкейип жаткан мезгилде албетте ат менен урдуруу бул туура келбейт дережеге. Андыктан бардыгы эреже алкагында болушу шарт. Жана байкасаңыздар азыр мына эми калыска келип өзүнүн нааразычылыгын билдирип жатабы франциялык оюнчу. Ал жаза мамыга кетирилгендигин көрө алдык. Тескерисинче азыр Франция оюнчусу тарабынан эреже бузулуп, ал мына ушул өз мүнөтүн күтүп жаткан мезгили. Майл Гойсбаут, Матьяс Гильдия эмес, Майл Гойсбаут бул учурда эреже бузган. 3,5 мүнөт таяна чыгып барууда. Жеке-жеке күрөшү орун алып жаткан мезгил. Камчыны тишине тиштеп азыр экранда Матьяс Гильдия ылдый эңкейип булакты чындыгында буга чейин илип алууга жакшы эле аракетин жүргүздү. Бирок Урал Игибаев тоскоолдук жаратып койгон. Жана азыр эми кийинки жүрүштөрүнө көз жүгүртөбүз. Учурда
Улакка бардық ойыншылар әрекет қылуға мүмкіншілік бар. Жана Башқұртстан ойыншысы бұл эпизодта Улакка жете алған жоқ. Ал Ильяс Бигилдин әрекетін жүргізген болчу. Бирок бұл жоқысында игілікті болған жоқ. Демек байқасаңыздар, Башқұртстан ойыншылар деле бұл беттеште чабуулга чыгуусу оңой болбойт. Аны биз тамайлы көрүүбүз. Азыр франциялыктар жада калса 3 ойынчу менен таңдаштарына туруштук берип жаткан кезде Башқұртстан ойынчусу эрден шыпырылып чыккан. Ал 11-чи катар санында ойын жүргүзгөн Илсур Сымгизоев жана франциялыктар эми 3 ойынчу менен коргонуп жаткандыгын көрүүдө. Сактап айтсак, алар эң алуу аракетин жүргүзүүдө, Башкортостон деле ошондой максатка жете албай жаткандыгын байкоодо. 15 секунддай убакыт бар жана акыркы 10 алгачкы 5 мүнөттүктүн жыйынтыгына чейин албетте убакыт бар жана албетте алдыда биз кесиптеш кандай оюнду көрүшүбүз керек Франциядан? Я думаю, французы смогут оказать достойную конкуренцию Башкортостану на самом деле. И, конечно же, в первые 5 минут мы наблюдаем то, что они гораздо очень-очень себя проявить хорошо. Потому что на самом деле, если бы не Джазамамы, то без игры в меньшинстве были бы 2 минуты игроки сборной Франции и что-то да и предприняли бы. Но вот вышел все-таки после отбывания этого самого удаления Майл Госбалт и 7-й номер сборной Франции. И теперь уже вступил в игру. И Джекеми Джеке сейчас будет у нас в центре поля, в самом, что ни на есть, в центре этого самого круга. И вот там повтор показывает борьбы за Улак, когда упал игрок Башкортостана Ильяс Бигилдин. Так, Джекеми Джеке. 1 на 1 схватка за Улак. Пытается здесь, конечно же, тот самый же Майл Госбалт бороться. Ну и, естественно, Азамат Фатхулин. Фатхулин оттесняет своего оппонента, не дает ему взять никак Улак под свой контроль. И Госбалт, конечно же, борется очень рьяно, но не дает даже наклониться ему соперник его, Фатхулин. Фатхулин также был безуспешен здесь, а вот здесь все-таки сбивает и отбирает, буквально обокрал сейчас своего соперника Фатхулин и мчится на всех парах он к Тайгазану французской сборной. Но обороняется очень грамотно французы и, конечно же, Пьер-Антуан Лачезе. Кто знает, друзья, французы очень любят игру хорсбол. Конечно, немножко отличаются правила, суть игры. Нужно забросить в кольцо мяч, а вот здесь, конечно, совсем другое. Но, тем не менее, на конях скакать им не впервой игрокам Франции. Ну и плюс там еще есть 3 кыргызских игрока. Это Эркинбек Ахмадбеков, Нурбек Дуйшеев и Арзамат Казакбаев. И возглавляет их Мунарбек Кулданбаев, наш кыргызский тренер. Снова Джекеми Джеке. Фатхулин против Пьера Антуана Лачезе. Нет, не удалось ему взять Фатхулин. И вот Лачезе. Лачезе берет Улак в такым. И снова нужно начинать заново. Это самый Джекеми Джеке на 8-й минуте этого матча. И вот, конечно же, по центру ставить нужно. Все равно язык спорта – это язык международного общения. Даже французы здесь не понимают ни кыргызского, ни русского, но тем не менее они понимают, что же от них требует Калыс, что же требует судья. А Джекеми Джеке очередное. Снова здесь борьба от Фатхулина. Это завсегдатай Джекеми Джеке в первом тайме от сборной Башкортостана. Лачезе снова здесь. Нет, никому не удается взять Улак под контроль. Вот шанс будет сейчас у Фатхулина. Нет, теряет он Улак. И уже борьба на другом участке поля у нас продолжается. Суматоха происходит вокруг Улака. Но вот снова не могут они
никто из игроков ни Франции, ни Башкортостана взять под контроль данный УЛАК. И, конечно же, сейчас больше шансов у кого, даже нельзя сказать, потому что на равных игра идет, в принципе. И французы, и игроки Башкортостана тоже проявляют недюжинную силу для того, чтобы произвести Салым. Первый в этом матче Салым. 10-я минута матча у нас уже началась. И теперь вот французы с УЛАКом пытаются они, конечно, отвоевать позицию для себя. Джером Дюранье там был. Но здесь Рамис Сергалин вступил в борьбу. И Сергалин убегает. Но теряет также УЛАК. Теряет. И снова теперь нужно начинать все сначала. Французы были первее здесь усилиями Пьера Антона Лачезе. Лачезе теряет также УЛАК. Вообще такая игра очень скрупулезная, очень неудобные соперники друг для друга оказались. 10-я минута матча, счет до сих пор не открыт. Ровно 0-0. Биринчи таймның тағы ортасына келіп жеттік, құрметті телегөрүүчүлөр. Мына эми азыр ийгиликтүү болгон курама команданын салымын көрө алабыз. Чоң байкайлы. Негизи Башкортостан оюнчулары чыныгында бүгүнкү беттеште күчтүүрөөк аныкталып тургандыгын белгилей кетели. Бирок ага карабастан Франция оюнчулары деле өздөрүн көрсөтүүгө даяр. Алар жада калса өздөрүнүн карамагына УЛАКты алууга жетише алды. Эми каршылаштар тарабын көздөй бет алып көрөт. Ылдыйын кейп эң алууда эми бул оюнчулар азырынча ийгиликтүү эмес. Ксавье Бремонди аракетин көрдү. Азыр улам камчылап тандаштарына жетип барышы керек. Анткени алардын 3-4 толук бойдон үстөмдүк кылып бара жаткандай болгон. Азыр эми Бремонди жетип келген соң анын жанында ошол эле командалашы Джером Дюранье оюн жүргүзүп жаткан мезгили. Жана экрандагы Декшен Жаркынбаев башкы калыс азыр шырыкты жаңарткандыгын көрө алдык. Буга чейинки көрүнүштү кайталоодон бизге көрсөттү. Жакшы эле баштап бара жаткан Рамис Сергалин, бирок аягына чейин УЛАКты бекем кармай алган жок. Жана мына ушул эпизоддон байкасак 4-чү катар оюнчу Франциядан Жером Дюранье атаандашын сөздүргөн жана атаандашы орду эле менимче жаракат алган жок. Азыр жоон топ кайрадан тартышка түшкөндүгүн байкоодобуз. Учурда Башкортостан оюнчуларынан Рамис Сергалин, ошол эле мезгилде Юнир Заманов ойнап жаткан мезгиле жана ылдыйын кейип Ильяс Бегилдин аракетин көрдү. Андан тышкары Расях Йортбаков азыркы 4 оюнчунун арасында бар. Франциялыктар бул чабуулдун мизин кайтарышы керек. Азыр өзүңүздөр көргөндөй улам кадамдап атаандаштардын тайгазаны көздөй Башкортостан оюнчулары бет алып бара жаткан мезгили. Биз буга чейин белгилегенде франциялыктар дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына алгачкы ирет катышып жаткан мезгили. Франциянын башкы максаты быйылкы көчмөндөрдө 5 мыкты команданын арасына кирип экендиги аныкталган. Жана ошондой эле Хорсбол оюнчуларынан тургандыгын белгилей кетебиз. Кыргызстандын Хорсбол Федерациясынын президенти Мунарбек Кулданбаев билдиргендей, мына бул команда жакшы даярдыкта жана ошондой эле жакшы бир маанай менен келген. Мунарбек Кулданбаев булардын башкы маштыруучусу экендигин да белгилей кетебиз. Кыргыз Хорсбол Федерациясынын президенти. Андыктан жакшы тажрыйбаларды көрсөтүп бул команданы маштырды деген үмүтүбүз бар. Жана ал анык оюнда көрүнүп жаткан мезгили. Анын айтуусунда Францияны эми 5 мыктын арасына киргизүү мүмкүн. Эми бул турнирдин жүрүшүндө чоң байкайбыз. Андыктан бул команда ошол кышында Хорсбол боюнча мелдешке Кыргызстанга келгендигин дагы белгилей кетели. Жана көкбөрү боюнча дагы сабак алып кеткен. Демек бул тажрыйбасы кандайдыр бир бул мелдеште өзү теңдүү өзүнүн деңгээли боюнча бирдей командаларга каршы оюнун таттыктуу оюнун жүргүзө алат менимче.
Азыр эми 14 минутта соңуна чыгып барууда. Башкортостан оюнчулары азыр ушул аутка жакын жерде атаандаштарына каршы оюн өткөрүүдө. Жана алардын курамындагы оюнчу Ильяс Бигелдин өз такымына кысууга жетишкен. Жок, жөн гана илип кеткен, бирок аутка чыккандыгына байланыштуу азыр жекеме-жеке көрүнүшү орун алат. Франциялыктар оюндун жүрүшүндө улакты илип кетип, тайгазанга жакындап бара албай жатса дагы, алар эң башкысы улак салдырган жок. Андыктан Башкортостан оюнчулары бүгүн алдыга чыгуу үчүн бир топ эмгек жасашы керек. Аны эми атаандаштары анык эле көрсөтүп турат. Балким ушул Франция менен Америка Кошмо Штаттары бир тайпага жайгашканда кызыктуу оюн жүрөт беле. Чындыгында эки чет өлкөлүк команданын бири-бирине каршы оюну менимче көп көрөрмандарды топтомок бул ипподромдо. Бирок эки тарап эки башка тайпада жайгашкандыгын белгилеп кетмекчибиз. Бул Д тайпасындагы беттеш, ошондуктан улам мына эки команда бири-бирине каршы ойнобой тургандыгын белгилеп кетели. Эгерде жарым финалдык бөлүккө чыкса, ойномок. Да, конечно, хорошие сейчас рассуждения от Зейра Тайсимбая по поводу как раз таки этих раскладов групповых. Но вот так вот получилось, что Башкортостан играет с Францией и Узбекистаном в одной группе, и Узбекистан здесь явный фаворит. Вчера мы видели, что к этой минуте матча уже вели с разницей в 4 с алым игроки узбекской сборной. 4-0 был счет уже ближе к концу первого тайма. И сейчас пока 0-0. Но благо для французской сборной они выдерживают этот темп, который задают игроки субъекта Российской Федерации. Ну и снова джеке-меджеке сейчас будет, потому что суматоха произошла у нас здесь в центре поля. И 1 на 1 сейчас выскочат игроки и той, и другой сборной. И кто же из них окажется удачливее, ну и более, конечно, шустрее в борьбе за УЛАК. Нам показывают сейчас игрока Башкортостана Юлая Игибаева. Он сегодня очень активен. Сейчас выходит на поле один игрок из Башкортостана. С поля также ушел один из лидеров этой сборной, Юнир Заманов. И снова теперь уже игроки французской сборной поближе. Это Гвинал Легат. Противостоит ему Ильсур Сингизоев в этом джеке-меджеке. На этом джеке-меджеке, конечно, поудачливее, возможно, будет башкортостанец. Но вот его сбивает француз Гвинал Легат. Не дает ему попросту этого сделать, даже подталкивает лошадь своего соперника. Нет, все-таки сильнее и быстрее здесь оказался именно Ильсур Сингизоев. Сингизоев грамотно сейчас ставит корпус своей лошади, дабы не дать французу приблизиться. И вот меняют игроков в джеке-меджеке, потому что уже нет смысла, считает арбитр. Нужно теперь производить другим двоим игрокам борьбу за джеке-меджеке. Это Фидан Ниатшин. Борьбу за УЛАК, точнее, на этом джеке-меджеке Ниатшин здесь пытается быть более удачливее, но все же оттесняет его Гильдия Матиас. Так подталкивает его легонько, по-братски. Нет, УЛАК остался у нас здесь. УЛАК остался и Гильдия Матиас. И вот Матиас Гюльде нет, не получилось здесь. Хотя уже хорошие потуги были для того, чтобы взять под контроль данный УЛАК. Здесь снова будет борьбу вести Гильдия Матиас. И, конечно же, его соперник Фидан Ниатшин. Но Матиас Гильдия все-таки преследует своего оппонента, не дает разогнаться 12 номеру сборной Башкортостана. Побегает на своей лошади сейчас, прискакал, точнее, его наоборот, товарищ по команде, чтобы взять УЛАК и самому уже разбежаться. Но вот не дает никак, не дает. И немножко не получается в этой ситуации игрокам сборной Франции отобрать УЛАК и попытаться уже пойти в атаку. Фидан Ниатшин пытается разбежаться. Нет, пока не сильно это получается сделать.
Улах лежит у нас на поле. И заново нужно, заново теперь уже его взять под контроль. Заметьте, друзья, немножко перепутали некоторые игроки, погнали за одним, а Улак оказался на самом деле в центре. Он там и остался, а вот трое убежали туда, к Тайгазану ближе. Да, ну бывает такое немножко. Не увидели, что где Улак находится на самом деле. Ну и здесь, конечно же, активнее себя ведет Майл Госбаулт. И он помчался к Тайгазану Башкортостана, но роняет Улак. Развернулась атака. Гвинал Легат. Не смог он взять под контроль. Улак. И остается 30 секунд до конца первого тайма. Снова здесь Матиас Бильде и Майл Госбаулт активны. Но роняет снова Улак. Майл Госбаулт. 20 секунд до конца. Последний шанс забросить Салым. Точно не получится. 10 секунд. И вот в этой суматохе, я думаю, уже первый тайм у нас завершается. Матч Башкортостан-Франция, счет 0-0. Пока что не выявили мы победителя первого тайма, но еще есть два тайма по 20 минут. И давайте уже посмотрим через минут 10 после перерыва небольшого, как будут играть дальше команды. Тала чейін чек кеткен ошоға байланышты алардың чауылы бастала елек жатып жиынтығына дейлік чықпай қалды. Демек, бастала елек жатып албетті үзгілт көчірады. Демек, Мұнарбек Құлданбаевтың Франция ойыншыларын даярдағандығы жақсы деңгейде болғандығы байқалып тұрады. Мұндан ары жекеме-жеке көрініші орын алады. Франциялықтар шындығында жерден еңе де албай жатқан кезде Америка Қосшы Штаттарының ойыншыларынан Лед Хауэлді көрдік, Скотт Циммерман сияқты ойыншылар шындығында өздерінің ойыншыларын, командалаштарын алдыға сүрген чауылшылардан болды. Ал эми бұл командада андай лидер анық байқалбай жатқан мезгілі, ошондуктан улам алар ыргыта албай жатқандыр. Ал эми Башкортостан ойыншыларының деңгейі біраз чоңырақ болғаны таңдаштарының қорғануысын жиреп өте албай жатқандығын байқауда. Ошол эле мезгилде буга чейинки жакшы мүмкүнчүлүктү колдон чыгарып жиберген. Ошондуктан улам азыр кайрадан андай чабуулдарга чыгууга аракетин көрөт. Бул жокусунда эми эң алууга аракетин Франциялык ойунчу Пьер Антуан Лачезе көрдү дагы. Ал Улакка аяғына чейин жете алган жок. Демек, эми аракетти күчтөш керек, андан башка айла жок. Анткени бул оюндун жүрүшүндө тажрыйба топтоо же болбосо 1 сааттын ичинде кандайдыр бир эңүү алууга мүмкүнчүлүк издеп табуу жана ыңгайланышып кетүү өтө эле татаал мүмкүн эмес десек болчудай. Андыктан кыска аралыктын ичинде көкбөрү оюнун ойноону үйрөнүү, тактикасына үйрөнүү бул өтө эле оор. Жада калса Башкортостан оюнчуларынын колунан 100% түрдө чабуулдар келбей жаткандыгын байкоодобуз. Ошондуктан улам Башкортостан эми экинчи бөлүктө өздөрүнүн чабуулун күчтөшү керек. Эгер деле негизги 5 сааттык оюнда Улак көрбөй турган болсо, кошумча мүнөткө дагы баркалашыбыз мүмкүн. Муну эртерээк айтып жатсак керек, бирок алдыда баардыгын убакыт көрсөтөт. Да, друзья, 5-минутка второго тайма прошла, в принципе, так же, как и весь первый тайм. Борьба, конечно, очень суматошная, и нету, как отметил Заират, того самого лидера, который мог бы проявить себя и уйти в отрыв к Тайгазану и произвести Салым такие. Но вот здесь наблюдаем снова. Борьба у нас происходит поближе к Тайгазану французов. И, конечно, они пытаются быть более убедительнее здесь. Замечаем то, что сегодня французы, в принципе, набрали к этому дню. И, конечно же, вот здесь, в этой ситуации, нужен тот самый, который возьмет в свои руки, как вот здесь, Улак, и все, в такым. Берет, нет, Фатхулин упускает. Фатхулин сегодня активен, да, но вот немножко не хватает Азамату точности. Снова здесь борьба происходит за Улак. И, конечно, пытается снова Азамат Фатхулин действовать более усерднее. Еще раз наблюдаем. Да, активен Фатхулин, несомненно.
нежели некоторые его товарищи. Вчера, к примеру, себя хорошо проявлял Ильяс Бегельдин, тот же самый Юлай Игибаев неплохо смотрелся, и Урал Игибаев, братья Игибаевы. Урал Игибаев 84-го года рождения, а Юлай на 3 года младше него, он 87-го года рождения. В общем, такие династии своеобразные, конечно же, в Кокбурю. Не только династия Ниязовых есть, конечно, не только есть у других, но, конечно, здесь, в Башкортостане, есть династия Игибаевых, которые также играют неплохо и себя проявляют в Кокбурю. 28-я минута встречи. Судьи внимательно смотрят на перипетии, которые происходят на поле. И вот пытается вырвать сейчас Улак для себя игрок сборной Башкортостана. Ну и вот получится или нет сейчас у Урала. В такыме держит он Улак, но тут же вцепился буквально-таки в Улак игрок сборной Франции Матиас Гильдия. 2 семерки сейчас хлестнулись в борьбе за тушу. И вот пытается теперь уже Башкортостан начать новую атаку. Есть уход, Фатхулин. Азамат Фатхулин на рандеву выходит с Айгазаном. Бросок нужно совершать. И нет, падает вместе с Улахом он. А здесь постарался Пьер-Антуан Лачезе. Избил буквально Фатхулина и своей лошади, его лошадь. Соответственно, мы не увидели Салыма в этой атаке. Хотя перспективная она была. Развивалась очень хорошо, быстротечно. Но вот Салыма мы пока первого не увидели. Если также сейчас продолжится все это, то судья Джике-Меджике объявит. А вот Аксакал тоже вот болеет за, возможно, некоторых игроков из этих. Очень много, мы сказали, любителей Кокбурю в нашей стране. И Джике-Меджике сейчас будет, да. Во время вот таких вот моментов, когда тяжело взять Улак, а вот, смотрите, лошадь какая-то ускакала. Чья-то лошадь ускакала от своего игрока. И быстренько замену производят. И погнался один из игроков, чтобы забрать эту лошадь обратно и вернуть ее хозяину своему. А вот тот самый момент, когда Азамат Фатхулин убегал в отрыв, когда он пытался забросить Салым. Но вот здесь, конечно, на повторе наблюдаем. Немножко не хватило ему селенок, и чуть поближе, если Агазам был бы, то он прям в него и нырнул бы, как это сделал игрок сборной США до этого. Сейчас давайте посмотрим на повторе. Да, очень жестко было, упал он сквозь Тайгазан, потом оказался внизу. Ну и очередная борьба. Пока, конечно, игроки Башкортостана чуть более активнее, более острее атакуют, а французы предпочитают обороняться. Эдакий катеначо мы видим в исполнении игроков сборной Франции, то бишь игра от обороны. Все, друзья, ровно 30 минут проходит, остается ровно 30 минут. Такая же половина до конца этого матча. Но я думаю, что все-таки мы увидим более голевые моменты, так сказать, более моменты с броском этих самых Салымов. Норматты телегөрчілер, мен біз жарым сааттық ойынды тамай көрдік. Демек, кейінгі чалдарға азыр көз жүгіртмөкчүбүз. Башкортостан ойынчылары өзүнүн жакшы мүмкүнчүлүктөрүн колдон чыгарып жиберди. Ал эми франциялыктардан да мүмкүнчүлүктөр дээрлик болгон жок. Ошондуктан улам беттеш кайсы бир деңгээлде жалаң гана Улактын ортодок кармалышы менен уланып, кызыксыз көрүнүп жатышы дагы ыктымал. Бирок ага карабастан мындан кийинки мүнөттөргө кызыктуулук сакталат. Негизги 1 сааттык оюнга болбосо дагы албетте кошумча 10 мүнөттүккө ал оюнда дагы биз жеңүүчүн аныктабасак, алтын упайдын ээсин анда булиттерге чейин убакыт келип жетиши ыктымал. Булиттерди көрүү дагы кайсы бир деңгээлде кызык болмок. Чындыгында ошондуктан улам эми ал убакка чейин оюн келип жетеби жокпу, аны азырынча айтыш кыйын.
негізі Башқұртстан ойыншылары өздерін қолға алып, бұға чейінке чабуылдарын қайталай ала тұрған болса, кейінгі минуттерде анда минималды есеп артықшылығымен атаандаштарын жеңіші ықтимал. Жексен Жарқынбаев ачыр азыр жекеме-жекеге чақырып жатқан кезде көпке чейін ең албай қалғандығына байланышты екі тараптың ойыншыларына тешелі команданы беріп жатқан мезгіл. Албетте башқы қалыс байқап көпке чейін нашыл Тайқазандың түйінде олауы жел болса таланың қайсы бір бөлігінде еңілбеген олақты жекеме-жекеге таштайды. Жана екі ойыншы бірге-бір шығып, андан ары ойынды улантат. Бұл екі команда Д тайпасының оқағында кездешуді. Бұға чейін бұл тайпада біз Башқұртстан жана Өзбекстан беттешін көрдік. Башқұртстан Өзбекстанға бір ғана улақты сала алды. Қайсы бір деңгейде өзбек ойыншылары атандаштарына жол түзіп беріп қойды десек болады. Андықтан бірінші беттешінде бұл Россиядан келген улақшылар ұпайларын ұттырып жіберішкен. Ал эми Францияның бұл бірінші беттеші егерде нашыл атандаштары Өзбекстан ойыншыларына қаршы ойнағанда қанша олақ айырмашылығымен ұтыла тұрғандығы қызықты. Ал мезгілде жақсы мүмкіншілік бар. Пьер-Антуан Лачезе атандаштардың азыр Тайқазаны көзді бет алып бара жатқан мезгілі. Жана екінші таймдың алқағында бұлар өздерінің алғашқы олағын ырғытып қойышы ықтимал. Пьер-Антуан Лачезе бирок ертерек таштап жіберді. Чыдай алған жоқ бұл. Байқасаңыздар көрермандарды азыр техникалық топ іздеп тапты көрінеді. Даушыл Францияның көрермандарын. Андықтан бұларға жан тартқандардағы бар. Ошондықтан улам, олардың сүріп тұрғандығынан улам, кейінке чабуылдарға жолы ашса болчуда. Жақсы мүмкіншілік. Көчірда Майл Гайсболт ойын жүргізіп жатқан малы. Майл Гайсболт жана атандашы бұл жерден Растих Ертпаков ойнаған. Жана ал аутқа шығып кеткендігіне байланышты чабуылды баштай алған жоқ. Бұға чейінке чабуылды қайталаудан бізге көрсетуді. Өзгөчө чоңылдамдық менен Пьер-Антуан Лачезе қачқан атандаштарынан. Андықтан бұл өзгөчө қоз көрініш болды. Францияның атқарусындағы алғашқы чабуылдардың бірі. Андықтан Лачезе балким егерде улақ таштай албай қала тұрған болса бұл беттеште дал ушул эпизод менен мақтанса болчудай беттештен кейін. Есеп 34-ші минуттың аяғында 0-0 бойдан қармалуда. Дағда болса, бирок мүмкіншілік бар чындыгында. Франциялықтарда олауы, шөлі Башқұртстан ойыншыларында олауы. Азыр сырттан алып қарағанда бірде деңгейді ойын жүруді. Бирок Башқұртстанда есепті ачуға жақшы мүмкіншіліктер болған. Алла Тайқазанға ырғыту жасашқаналар болғаны ойыншының жеке чеберчілігі жетпей жатқандай. Жалпы командалық харакеттелі азыр екі тараптан байқалған жоқ. Ал жағынан алып қарағанда екі команда бірдей деңгейдегі ойында бізге көрсетіп жатқан мезгіл. Ошондуктан улам, чындыгында кимиси жеңишке жетишери бизге азыр белгисиз. Борбордук бөлүктө жекеме-жеке күрөш орун алууда. Илгиз Акбулатов жана анын атаандашы Оливье Шеллер ойын жүргүзүүдө. Биринчи таймдын алкагында чындыгында бир бул экинчи таймга караганда дагы чабуулдар азыраак болгон. Эми экинчи бөлүк жыйынтыгына жақын қалған мезгілде жекеме-жеке орын алып жатқан мезгілі. Да, очередной жеке-жеке. И, конечно же, здесь снова великолепно борется игрок сборной Башкортостана, коим является Ильгиз Акбулатов. Он 91-го года рождения. Круг дается только 1 минута. За кругом 2 минуты дается. Мне вот объясняет сейчас рефери, что в круге, борьба в круге дается каждому игроку по 1 минуте, а за кругом 2 минуты. Определил заранее он уже французскому игроку. На русском, кстати, сказал. Не знаю, как понял его француз, но тем не менее. Это очень так было забавно наблюдать. 36-я минута матча. И давайте посмотрим уже, как себя будут проявлять на этом жеке-жеке игроки сборной Франции. Пытался здесь, конечно же, Матиас Гильди оказаться шустрее. Это болельщики сборной Франции. А вот теперь уже пытается взять в такым. И, конечно же, не получается пока до конца. И вот они все помчались. И за аут уже уходит Улак. И теперь уже в центре нужно себя проявлять.
Ну и вот флаг сборной Франции. Ну и замечаем. Борьба была, конечно, очень такая близкая в этой ситуации. Матиас Гильдия, один из самых активных в составе сборной Франции. Вот он, наш канал, 5-й номер французской сборной. Раз на раз, давайте, 1-1. Ну и Джеки Меджике. Ты сюда, Франц. Борьба 1 на 1. В лоб, в лоб, в лоб, в лоб. Пошли. Пока никому не удается выведать для себя позицию. Здесь Ильяс Бегельдин пытается подталкивать своего французского оппонента. И нужно взять в контроль Улак в такым, так называемый. Его теперь есть в такым. Улак взят и 38 момента встречи. Пытается теперь уже разогнать атаку по дуге. Исполняет сейчас первый номер сборной Башкортостана Ильяс Бегельдин. И теперь он мчится вперед на всех парах. Пытается блокировать игроки сборной Франции. Но так вот не получилось здесь. И падает с коня Ильяс Бегельдин. Дабы не мешать, он также отбежал. И его лошадь помчалась уже в сторону заменных игроков сборной Башкортостана. И вот так вот не получается до конца себя проявить, потому что снова очень такая жесткая борьба у нас происходит. И нужно теперь постараться игрокам не доводить до овертайма игру. Кстати, напоминаем, если по истечении 3 таймов игра завершится в ничью, то нас ждет овертайм 10-минутный. А если после этого также не завершится матч победой кого-либо из игроков, тогда из команд, точнее, то тогда назначается серия после матчевых буллитов. И это будет интересно, с одной стороны. Это будет интересно. Но сейчас вот конкретно в этом случае пока счет позволяет об этом говорить. 0-0. Да и сама игра очень-очень уж оборонительного плана, потому что и Башкортостан, и в особенности французы предпочитают более обороняться, нежели атаковать, и не так сильно рискуют. Хотя вот в таким никто не может взять сейчас Улах, ни Башкортостан, ни сборная Франции. Остается играть около минуты до конца второго тайма. Франция, помогите нести это, козла туда. Ну и Джеки Меджике. Джеки Меджике очередное на исходе второго тайма. И в третьем тайме, конечно же, нужно в обязательном порядке производить салым. Точно уже никто не произведет салым. Скорее всего, там не хватит времени, потому что и бороться будут обороняющиеся игроки. И поэтому констатируем факт, то, что в ничью уже команда играет, причем без голевую ничью, в сухую ничью, без солыны ничью, если так более говорить конкретнее. 5 секунд остается до конца второго тайма. Ну и все. Завершается у нас второй тайм. В матче Башкортостан-Франция судья просвистел, и немножко отдохнем, и спустя перерыв начнем далее уже третий тайм матч Башкортостан-Франция. Еще раз, друзья, здравствуйте. Это третий тайм матча Франция против Башкортостана. Как говорю, всемирные игры кочевников. Третий по счету. И, конечно же, сейчас пытаются французы выиграть борьбу за Улак. До этого мы наблюдали в течение первых 2 таймов, как команды попросту не могли никак забросить салым. Ну и сейчас снова борьба. Очень много борьбы сегодня происходит в матче, но мало атак. До этого французы могли, в принципе, забросить салым. Также мог еще и игрок Башкортостана Азамат Фатхулин произвести также салым, но вот не повезло ему в концовке. Он прямо-таки врезался в Тайгазан. А вот шанс должен возникнуть сейчас у французов. Они бегут к Тайгазану Башкортостана. И вот здесь уже вблизи
бросать будут или нет? Пока нет, пока не позволяет им игроки субъекта Российской Федерации. Отбирают практически, да, так и происходит. И теперь уже нет, все равно до конца вцепился сейчас Нурбек Дуйшеев. И вот на третий тайм мы видели, как Нурбек Дуйшеев у нас появился. И пытается он проявлять себя куда лучше. Нурбек Дуйшеев тащит Улах. Сразу трое против него. Пытаются у него вырвать из рук Улах, но до конца этого не получается. Пьер Антуан Лачезе хочет себе забрать Улах. И, конечно же, там Оливье Шеллер. Сегодня были две игры до этого. Увидели мы, как американцы проиграли Красноярску разгромно. Вот третья игра, конечно, пока не так радует болельщиков. Я имею в виду в плане забитых салымов именно. За аут сейчас уже должны уйти. Игроки, нет, роняет Улак. Кто-то из них это рядом игрок Башкортостана. Тут же подбегает поближе, конечно же, Расих Юртбаков. И вот теперь снова Нурбек Дуйшеев мчится к Тайгазану. Нурбек Дуйшеев. Нет, не удается ему поближе подойти, чтобы забросить на удобную для себя позицию. Но вот так вот Дуйшеев добавил активности, добавил остроты в действия французской сборной. Это стоит определить. Все-таки кровь кыргыза в нем кипит. И более активнее французская сборная эти 2 с лишним минуты играет третий тайм. А и вот Нурбека Дуйшеева сейчас отправляет дальше. Непонятна была ситуация сейчас. Решение судьи. Он его просто выгнал с поля. Не джазамом было, не удаление, а именно попросту, чтобы игрок поменялся у французов. И вот заметьте, там пошли сейчас судьи разбираться. Общается сейчас Нурбек Дуйшеев с судьями. До конца игры. 3-4 будет, один удаление. Удаление, да. Удаление все-таки. 5 минут удаления. 5 минут. Немножко непонятные действия арбитра этой встречи. На 5 минут удаляет игрока. И вот даже телефон сейчас вытащил один из судей, чтобы позвонить. Айдар, иди сюда. Асылбек Черебаев, главный судья этой встречи, феерит. Ну, если коль команды не могут произвести салым, то нужно, конечно же, судье здесь вмешаться и как-то увеселить игру. Так что мы наблюдаем вот такой момент, немножко непонятный, за что Нурбека Дуйшеева. Давайте послушаем сейчас, о чем будут разговаривать. Балким, нашыл Франция ұлттық құрамасының қатарында қырғыз ойыншыларының жүргендігі бұл мыйзамды түрде екендігін азыр балким қалыстар тақтап жатқандар. Шындығында ошондуктан улам ойын бираз тыныгып қалғандай. Да, то есть определяют, законно ли играет Нурбек Дуйшеев в составе сборной Франции. Вот что важно. Но игра продолжается. Тем не менее, Башкортостан в атаке. По правому флангу мчатся игроки Башкортостана. И это, конечно же, Азамат Фатхулин. Тайгазану не удастся ему добить. Но все-таки вот так вот получилось. 46-я минута встречи. Рандеву с Тайгазаном. Салым будет или нет? Есть салым. Первый салым в этом матче. Ең алғаш кыргызылган улак, демек өзүңүздөр көргөндөй Башкортостан оюнчуларынын курамындагы ойыншы өзгөчөлүн алды. Расих Юртбеков жана Расих Юртбековдун эң алгачкы улагы атаандаштары азчылыкта калган мезгилде салынгандыгын көрүүбүз. Демек оюн мындай түрдө улана турган болсо, биз чындыгында кошумча 10 мүнөттүк таймды көрбөй калышыбыз
ықтимал жана Башкортостан алгачкы улагын ыргытуу менен алдыга чыгып отурган мезгили. Демек, мына эми Россия кандай түрдө атаандаштарына караганда ийгиликтүүрөөк болгондугун дал ушул айтылуудун байкасак болчудай. Франция оюнчулары 3 оюнчу менен калган жана азчылыкта оюн жүргүзүү оңой эмес. Жаңы гана өздөштүрүп келе жаткан оюн болгондон кийин анын үстүнө андыктан кандайдыр бир түшүнбөстүк команданын буга чейинки мыкты коргонуусуна өзүнүн таасирин тийгизип койду. Балким азыр 4 оюнчу менен оюн жүргүзгөндө Франция оюнчулары бир аз ийгиликтүүрөөк коргонмок. Эсеп 1-0, минималдуу артыкчылык бар алардын пайдасында. Франция оюнчулары өздөрү көргөндөй эңип алып мындан ары таттыктуу чабуул менен жооп бериши керек болот. Чырда байкасаңыздар жакшы мүмкүнчүлүк жана Башкортостан оюнчуларынын кийинки салымы. Бул жокусунда Азамат Фатхуллин. Азамат Фатхуллин эсепти 2-0 айландырды. Жана көз ачып жумганча мындай артыкчылык жаралып калган мезгили. Мындай айырмачылык биздин божомол боюнча буга чейин эле жаралышы керек болчу. Азыр аргымагы качкандыгына байланыштуу анын командалар шартынан кууп атты кайтарып келиши керек. Ал мезгилде кандай чабуул соңуна чыккандыгын чоң байкайлы. Алгач эле Азамат Фатхуллин жерден илип кетип тайгазанды көздөй бет алды. Ал эми жада калса 2 оюнчу тоскоолдук жарата алган жок. Демек эсеп 2-0 айланды. Биз чындыгында Франциянын курамында Америка Кошмо Штаттарынын курамындагыдай активдүү күчтүү оюнчуларды көргөн жокпуз. Андыктан бир топ тажрыйбаны талап кыла турган оюнчу оюндардын түрү. Азыр байкасаңыздар Башкортостан оюнчусунун аргымагы дагы да болсо качып бара жаткан кези аны кууп жетер эмес. Чындыгында командалаштары көмөктөшүшү керек. Дээрлик 2-3 атчан кошулгандыгын көрүп алдык. Ал эми бизге мына Азамат Фатхуллинди көрсөтүүдө бүгүнкү оюнда бир улакты сала алды жана командасынын артыкчылыгын 2 эселенткенге жетише алды. Демек, жакшы тапшырманы аткарып, азыр алмашыдагы оюнчулардын катарында турат. Демек, бизге мына ошол Юлай Игибаевди дагы көрсөтүүдө Башкортостандан. Азыр эми кайрадан бир аз тыныгуу пайда болгон соң баштапкы чекитке жайгаштырылып, андан кийин тараптардын жүрүштөрүн чогуу көрмөкчүбүз. Франциялыктар алгач келет бул оюндарга катышууда. Андыктан өтө күчтүү курама командаларга каршы оюну эми канчалык болуп тургандыгы бул беттеште эле байкалууда. Башкортостан негизи күчтүү команда эмес, аны ачык айтабыз. Өзбекстанга 1-20 эсебинде жеңилген 19 упай айырмачылыгы менен. Андыктан өзбекстандык команда жарым финалдык бөлүктө эгер деле Казакстан кайтып келе турган болсо, алар менен жарым финалга чыгып калышы мүмкүн. Эгерде кайрадан Красноярск менен ойноп, балким Казакстан Красноярскты жеңсе, бирок Красноярсктын дагы канчалык деңгээлде тажрыйбалуу экенин биз көрдүк. Ошондуктан улам Ксы жана Д тайпасынан кайсыл командалар чыга тургандыгын эми Д тайпасынан айтуу оңой. Өзбекстан чыгышы толук Өзбекстан чыгат, чындыгында эмес. Д тайпасынан мына ошол азырынча белгисиз. Б тайпасынан Москва, ал эми А тайпасынан Кыргызстан улуттук курама командасы. Андыктан барган сайын жарым финалдык беттештеги командалар анык болуп бара жаткандыгын белгилей кетишибиз керек. Ошондуктан улам мына эми кийинки баскычтарда туруштук атаандаштык көбөйө тургандыгы жана көбөрүнөн чыныгы кызыктуу оюндары күйөрмандарга тартуулана тургандыгы күтүлүүдө. Ал учурда калыс тышкыргы жаңырды жана Пьер Антуан Лачезени бизге көрсөтүүдө. 3-чү катар санындагы оюнчу Лачезеде жакшы ыргытууга буга чейин чабуул болгон, бирок ал өзгөчөлөнө алган жок. Чындыгында Тайгазанга жакын күлүгү менен жетип барган болчу. Бирок андай көрүнүш чындыгында жасай алган жок. Ошондуктан улам өзүңүздөр билгендей эсеп ачылган эмес жана эми 51-минутта жүрүп барууда, дагы 10 мүнөттөй убакыт бар. Да, 51-я минута стартовала этого матча, 2-0 в пользу Башкортостана. Я думаю, вот это самое отбытие Душеева с игры на самом деле дало такие плоды для Башкортостана, чтобы они пошли вперед и произвели 2 салыма. Ну, не знаю, если бы была принципиальная встреча, то там, я думаю, было бы нечто такое ажиотажное. Но здесь спокойны французы. Расих Юрбеков. И вот останавливает сейчас. За линию ушел.
За линию уходит у нас с Улахом игрок. И теперь Джеке будет производиться ближе к Тайгазану французской сборной. Весело очень у нас игроки Башкортостана. И там кто-то кричит даже из рядом стоящих. Не знаю, кто это, от Башкортостана, либо же еще от кого-то. Ну и так, Айгиз Ярмухаметов. До этого был нам показан крупным планом. Игра продолжается. Борьба у нас происходит ближе к кругу, который ближе к Тайгазану сборной Франции. И вот французский игрок взял до этого Улах, тут же уронил. Ну и заметим то, что по одному джазамамы есть у той команды и у другой. У Башкортостана это Айгиз Ярмухаметов, который нам до этого был показан. И, конечно, у сборной Франции это Ксавье Бремонди, капитан этой команды. И остается им чуть менее 1,5 минут. Так поэтому играет 3 в 3. Здесь шансов больше забросить Салым. Еще времени предостаточно для одного Салыма. И здесь снова Юртбеков. Тащит за линию, уходит Улах. И теперь уже здесь Джеке очередное. И ближе должен быть Кулак. Сейчас игрок Башкортостана. Ксавье Бремонди вот был на ваших экранах. За что вот удалили их, нам показывают. Друг с другом сейчас они не поделили, чуть было не подрались сейчас даже. Начал грозить Ксавье Бремонди Айгизу Ярмухаметову Камчой. Но вот за это и удалили обоих. Вот за Ярмухаметова, за что провоцировал Бремонди, а Бремонди за что не удержался и на эмоции поддался. Все в полном составах теперь команды. И матч продолжается. Уже в полных составах. Наши российские коллеги сейчас немножко времени правильно сделали. Удаление. Ну а здесь снова роняет Улак. Приходится заново начинать. И счет 2-0 позволяет Башкортостану это самое время тянуть. Потому что играть остается не так-то и много. Всего 7 минут, даже меньше. 6,5 минут до конца матча. 2 Салыма успеет ли забросить французская сборная. Да, этот год был французский, они стали чемпионами мира по футболу. Но, как говорю, конечно, у них не хватает опыта. И вот они проигрывают Башкортостану в групповом, то есть на групповом этапе. И снова тащит уже здесь Юнир Заманов, ближе к Тайгазану французов. Приходится теперь уже дугу исполнять ему. Не особо мы много видим дриблинга в этом матче. Снова такие вот заходы. А вот шанс есть третий Салым произвести. Как роняет? Роняет, казалось бы, в простейшей ситуации Юнир Заманов. А так бы третий Салым и снял бы все вопросы о победителе. Заранее уже, за 6 минут до конца. Но вот теперь нужно обороняться французам до конца, отвоевать себе этот Улах. И попытаться пойти в атаку и попытать счастье поближе к Тайгазану сборной Башкортостана. Улак оказался здесь уже, кто-то из игроков выронил его. Пытается снова здесь корпус лошади ставить игрок сборной Башкортостана. Это как раз таки тот самый Урал Игибаев, младший, то есть старший брат из Игибаевых, старший брат Юла Игибаева. Урал Игибаев сегодня активен был, на самом деле, и помог своей команде добиться этого результата. Но вот 2-0, счет хороший. За 5 минут до конца этого матча. Снова суматоха. Я думаю, Джеке уже нужно давать вот сейчас. За это время. Ну и, конечно же, французы снова в обороне. Эсеп 2-0 алдыда Башкортостан ойынчылары, ал эми франциялыктар эң акыркы чалуударына барып көрүшү керек. Эгерделе дараметти жете турган болсо. Буга чейинки кагылышуулардын бири жана жаза мамга кеткен учурлардын бири бизге көрсөтөт. Ал эми бул эпизод албетте чабуул жыйынтыгына чыкпай калган учур. Башкортостан оюнчулары бул беттеште бир гана 2 улакты эмес, андан көбүрөөк чабуулдарды соңуна чыгарууга деле мүмкүнчүлүгү бар болчу. Бирок чындыгында алардын тажрыйбасы дагы да болсо азыраак экендиги жана дагы бир топ жылдардан кийин эгер ушундай деңгээлде машыгууларын уланта турган болсо өздөрүн көрсөтүүгө мүмкүнчүлүк алыш керек. Франциялыктардын көрөрмандарын бизге маал менен көрсөтүүдө, андыктан алар
мына эми татыктуу түрдө азыр оюн жүргүзүп жаткан кези. Ортодогу айырмачылык өтө чоң эмес, ошондуктан улам алардын биз өтө деле начар оюнун көргөн жокпуз. Буга чейинки Америка Кошмо Штаттарынын жүргүзгөн оюнуна караганда айырмасы кандай? Айырмасы албетте жеңишке болгон каалоодо, ошол эле мезгилде чеберчилигинде Америка Кошмо Штаттары эми эртерээк баштаган, чындыгында бул оюнду аларда өзүнчө эрежелери менен ойнолуп келинген оюну бар. Жабык имаратта атайын мына ушул айлампага таштап казактардын көкпар оюнуна окшош мына ушул оюну бар экендигин белгилей кетебиз. Бирок эки оюндун эрежеси таптакыр башка. Дал ушул тайгазан менен болгон оюн чыныгы баатырлыкты, чыныгы чапчаңдыкты, жана ошондой эле чабандысты сынай турган оюн экендигин белгилей кетмекчибиз. Ошондуктан улам тайгазанга барып ыргытуу эле өзгөчө татаал, кооптуу, чындыгында жана ошондой эле кооздукту дагы кошот. Ошондуктан улам жанагы көкбөрү эрежеси жалпы мына ушул күйөрмандар үчүн, жалпы дүйнөдөгү башка өлкөлөр үчүн чындап кызык экендиги жана ошонусу менен өзүнө тартып жаткандыгы дагы белгилүү. Азыр эми 58-минутта жүрүп барууда, дагы 3 минуттадай убакыт бар жана франциялык оюнчулар чет тараптан убакытты алып келиши керек экендигин азыр калыс билдирди. Алар деле Башкортостон оюнчулары менен кошо аутка чыгып кеткен соң кайрадан аянтка кайтып келе жаткан. Убакытты таштап коюп эч кимиси эңгиси келген жокпу. Андыктан жерге түшүп андан кийин алууга аргасыз болууда. Негизи биз көп эле көрүп жүрөбүз. Албетте аутка чыккан учурда деле ылдыйын кейип алып көтөрүп оюнчулар алып келип башка чекитке жайгаштырат. Бирок бул жолку ушул оюнчуларда анчалык чеберчилик жок. Ошондуктан улам эрден түшүүгө аргасыз болууда. Эми чындыгында барган сайын балким кийинки көчмөндөр оюндарында Кыргызстанда болбосо дагы ошол эле Түркияда бул улуттук курама командалар катышышы ыктымал. Ал эми Кыргызстан оюнчулары өз мекенинде эмес, башка өлкөдө өтө турган мына көкбөрү боюнча белдешке катышышы дагы толук мүмкүн. Ошондуктан улам мына кийинки көчмөндөр Түркияда өтө тургандыгын сиздерге дагы бир рет эскертип кетмекчибиз. Жекеме-жеке күрөш орун алууда жана Франция оюнчусу Пьер Антуан Лачезе азыр эрден кулап кала жаздады. Башкортостандын курамындагы биринчи катар санындагы оюнчу Ильяс Бигилдин өз карамагына убакыт алган, бирок командалашы андан ары мындан алып учурда Ильсур Сынгизоев күрөш жүргүзүп жаткан мезгили. 1,5 минуттадай убакыт бар. Андыктан мына ушул бокс мушкерлери же болбосо ММА мушкерлери боло акыркы мүнөттөрдө канчалык өзүнүн мына ушул күчтү сыгып салган болсо, азыркы мына ушул командалар болушунча максималдуу аракетин ушул мүнөттөрдө колдонуп койсо болчу да. Өзгөчө Башкортостан оюнчулары, ал эми алардын атаандаштары чарчап калгандыгы анык эле көрүнүп турат. Юнир Заманов экранда, Юнир Заманов атаандаштарын жиреп кирип баруу аракетин көргөн, бирок чындыгында франциялыктар коргонуу бөлүгүндө жыш жайгашып жол ачып берген жок. Жана бир топ кененирээк алып чабуулду узартып кайтууга мүмкүнчүлүк издөөдө. Расих Юртбаков атаандашы Оливье Шеллерден качып бара жаткан мезгили жана эч кимиси токтото алган жок. Демек кийинки улакты ыргытууга жол дагы жок. Анткени аут тарапты көздөй чыгып кеткен сымал. Талаа түгөнүп калгандыгына байланыштуу азыр жекеме-жеке күрөшү. Акыркы 25 секундадай убакыт бар жана Башкортостан оюнчусу жаракаттагы алып калган сымал. Ал ким менен кагышкандыгын көрүүдө. Мына ийини менен өзүңүздөр көргөндөй атаандашын каккан бул оюнчу Расих Юртбаков. Негизи Расих Башкортостандын курамындагы активдүү күчтүү оюнчулардын бири. Ал жаракат алып калгандыгы эми азыр албетте командага түздөн түз эч кандай деле таасирин бербейт. Анткени Башкортостон буга чейинки беттешин жеңилген. Ал эми жарым финалдык бөлүккө чыгуу үчүн толук беттештерди жеңиш керек. Демек мындан кийин бул оюнчулар оюн өткөрбөйт. Ошондуктан улам албетте биз бул оюнчуга болгону ден соолук каалап өтмөкчүбүз. 1 сааттык оюн соңуна келип жетти, урматтуу телекөрүүчүлөр. Дагы бир чет өлкөлүк курама команданын беттешин көрө алдык. Эсеп 2-0 Башкортостан оюнчуларынан өзгөчөлөнгөндөр Расих Юртбаков жана ошондой эле 6-чы катар санындагы Азамат Фатхулиндер болду. Эки команда чыныгы бири-бирине татыктуу бирдей деңгээлдеги оюнду көрсөттү. Биз балким Америка Кошмо Штаттары жана алардын атаандаштары менен атаандаштары көрсөткөн
ойындағыдай көп салымдарды көре алған жоқпыз. Ошентсе дағы мына эми ойын мага жақты. Да, мне тоже понравилась игра. Завершился второй игровой день. И вообще все игры сегодня были прекрасны. Для вас работали мой коллега Зейра Тасимбай, я Азирит Абдраимов. Всего доброго, любите спорт. До свидания. Мына достор, башка Казахстан командасы алдыға келіп, сол